Улуу урматтуу шейх Чубак ажы, ана кантип учпайсыз ушинтип айтып атса? Сизге Аллахтан ден соолук, иштериңизге ийгилик жана тынчтык каалоо менен, каалоо, эки а болуш керек, каалоо, а учурашамын. Сизге эки ооз суроо менен кайрылгым келип турат, жооп берип койсоңуз. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баяны китебинен Мухтар менен Хаджаж жөнүндө келечекте кабар берилген хадистер жөнүндөгү бөлүгүн подтемасын окуп калдым. Ошол жөнүндө кененирээк маалымат берип коюңуз, суранам. Мухтарбек деген ат эмнени түшүндүрөт? Мухтар деген тандалып алынган деген. Пайгамбарда Мухтар деген бир аты бар, а араб тилинде барбы? Араб тилинде ихтара яхтару, мухтар тандалып алынган деген сөз. А мен сиз үчүн Фейсбуктан темирчилер менен дайыма согушам дейт. Ушунун кереги жок, ыраазымын, кереги жок ушунун. Ит үрө берет, кербен жүрө берет. Сизден Аллах ыраазы болсун, өмүрүңүз узун болсун, илимиңизге илим, ыхласыңызга ыхлас дагы ошончо Аллахым берсин, амин. Коркконум, сизди баары мактай берип, аша чаап кетишип, сизди звездняк болуп өзгөрүлүп кетеби деп коркконум дейт. Баарыбызга, ата энеме, бир туугандарыма, аялыма, балдарыма, досторума имандын акыйкатын жана ыхлас берсин жана карызымдан кутулганга Аллах тауфик берсин. Амин, амин, амин деп чын ыхластан айтып коюңузчу, рахмат. Амин, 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 амин. Урматтуу бир тууганым, чындыгында ар бир адам коркот. Азирети Умар пайгамбарыбыз алейхисалам өтүп кеткенден кийин Хузайфа бин Яман деген сахаби болгон, сахиби сирри расул, пайгамбардын секреттеринин, сырынын ээси деген. Анан мунафыктарды билет эле. Анан ошол Азирети Умар өлүп атып дагы: «Ошондо мен жокмунбу катарында?» — деп сурайт эле да. Азирети Умар бир көчөгө өтсө, шайтан качкан Умар. Азирети ушундай болсо десе, Куран ошентип колдоп, алты жерде түшкөн Умар, аты Фарук Умар, ошол келип исламга күч келген Умар мунафык болгондон коркот эле да, урматтуу бир тууган. Анан биз кимбиз? Анан бирок ушундай убакыт илгери көп болот болчу, телевизорго чыккым келип, сүйлөп жыргай берип болчумун да. Эми азыр чыкканыма мынакей 10 жыл болду, 11 жылга кетип атат. Азыр телевизордон өзүм көрүп атсам, урушуп атсам же бирөө мактап атса, жамандап атса, мага көбүнчө бирдей эле болотчу. Ушундай мактап, Абу Ханифа кыла берет бир жерде, анан бир жерде капырга түшүрүп айтып коюшат, бир жерде мындай дейт. Ушу кызыл ашыгыма деле келбейт кээ бир учурда. Жардам түрткүчтөр деп коем, жардам түрткүчтөр түртүп турат да мынтипчи. Алар живой жок, алар көптөрүнүкү. Кечээ бирөө чыгыптыр, мен ушинтип сизге тиет элем, палантүкү деп ойлоп атам, жалган эле бирөө. Ошо гезитке жазып коюшкан, ушундай кылсак, гезитти бирөө көбүрөөк окуйбу деп ойлойм, мисалы үчүн. Ошондойлор келип турат. Эми ага мен сүйүнүп кеткен жокмун. Бирөө Чубак ажы кантип кандай реакция берет экен, палантүкүн деп, мен окуп атпайм гезитти. Жазып кое берет гезитке бирнекелерди. Апасы жакында каза болсо, аны күйөөгө оңой менен берип койбосо керек. Бирок шарият боюнча боло берет. Мага телефондон анан бересиң, а? Шарият боюнча өлүп калса, аза күтүү, аялдын күйөөсү өлсө, 4 ай 10 күн аза күтөт. Эгерде ошо киши өлсө, анын кызы болсо, апасы болсо, карындашы болсо, булар 3 эле күн аза күтөт. Болду. Анан ол бир жылдан кийин үйлөнүш керек деген сөз болбойт да. Мисалы үчүн, бирөөнүн аялы өлгөн экен, мусулманкулардан сураптыр да. Мусулманкулар атабыз, эми апабыз өлүп калды, мына көмүп атат атабыз, эмне кылабыз деп, ушу батага келген аялдардан карай бергиле, икелеп берем. Туура эле сөз, урматтуу бир тууганым. Анткени бир жылдан кийин үйлөнүш керек деген ал болбогон сөз. Аялыма намаз окубасаң, экинчи аял алам деп коркутса болобу дейт. Этиятыраак кылып коркут, бирөө коркутуп алып, өзү коркуп калган учурлар кездешип калат. Бирөө кат жазыптыр аялыначы, экөө урушуп кеткен экен. Анан аялына айтыптыр, мындай бир сени сүйөм деп кат жазып, бирнеке деп кат жазып, анан кайра жөнөтөйүн десе, анан жөнөлбөй калып да, эч нерсе жок болуп, анан түшүп калды жана черныйында. Анан аял чукулап таап алып, эмнеге жаздың элең муну дейт да. Ал өзү жазган экен негизи, анан жөнөтө албай эсине түгөнүп калып, бирнеке болуп кетпей калыптыр да. Сага жазгам дегенге болбой эле аял ызы чуу кылып, ызы чуу, 2 күн ызы чуу болуптур. Анан үчүнчү күнү аны тактап келсе, анан кийин көрсө, өзүнүн жазган кат экен, алчы билинип калыптыр да, анан кийин ыраазы болуп калып. Ошонун сыңарындай аны коркутам деп отуруп, анан өзүң коркуп калба. Анан этиятыраак болуп, эми өзүң билесиң эми. Ахлу Макка адра би шуабиха. Меккеликтер Меккенин ой чуңкурун жакшыраак билет деген сөз бар. Ошого өзүң аялың өзүң жакшы билесиң. Эмне менен айтканда. Мен интернет клубда иштейт элем. Ал жерде ууру балдар келет эле. Мен аларды участковый, оперлер келгенде салып берет элем. Ошолор кайра мени келип токмоктоп кетип жатышат, эмне кылуу керек? Азыр иштебей калгам, көчөдө кенен баса албай калдым, үйгө чейин издеп келген учурлар болгон дейт. Эми ошол учур иштебей коюптур эми уже, бирок ушундай иш болгон дейт, эмне кылам дейт. Сен өзүң жамандыкка түртпөшүң керек болот да. Жанагы какканы эме, эмне деп коет, жанагы уурусу күчтүү болсо, ээси догго жыгылат дегендей болуп аткан кеп да, урматтуу бир тууган. Ошон үчүн ушундай учурларда деги эле эреже катарында этият болушуң керек. Мисалы үчүн, сага бирөө келип уруп аткан болсо, дароо мушташпастан качып кет деп айтабыз бизчи. Анан кубалап алса, сени кубалап алса, ошондо түртүп эле кайра кач деп айтабыз да. Анан кармап алып уруп атса, андан катуураак урбагыра, кутулуш үчүн гана уруш, мушташ деп айтабыз. Анан уруп кое турган болсо гана уруп кой деп айтабыз да. Дароо эле уруп кой деген. А бизде болсо жаман көзү менен карап койсо эле, дароо уруп коесуң. Анткени биз мына орустар менен дос болуп жүрүп, ошолорду көнүп калыппыз да. Мусулман өлкөлөргө болсо андай эмес да, мындай бир кичипейил, кечиримдүү. А бизде болсо ким кыйын, ким кыйын, түртүшүп кетип, уруп, дакан короздор деп эле, мынтип эле мушташып, бүтпөстө эле карасаң, түтешип калган болот мынтипчи. Ошол биздеги туура эмес маданият, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн эми эмне кылабыз? Эми келгенде кечирим сурап, ошолордун таксыр, билбей калган экенбиз, кап деп койсоң, ошону топу кийип алсаң дагы жакшы болот. Бул намаз окуп калып туруп кой деп. Топу көп адамдарга кээде мындай көп жардам беретчи. Жанагы Кызыл революция болгондо үйлөрүнө ууру кирет деген коррупционерлер эмне кылыптыр? Медресеге келип, талебе киргизип коюптур. Талебе биякта ак топ ошондо кирип чыгып атса эле, булар: «Эй, булар халал адамдар экен», — деп эл менен болуп калыптыр да. Ата энем мага бир кызды сунуштаган. Ал мен түштүктөмүн, ал деген Бишкекте турат. Мен түштүккө турмушка чыкпайм дейт. Бирок ата энеси айткан экен, сиздин балаңыз болсо макул деген экен. Эми кыз макул болбой атат, эмне кылайын, үйлөнө берейинби дейт. Жок, макул болсо кантип үйлөнөсүң аны? Үйлөнсө, деме макул болгон ошо деген сөз болот. Эми көңүлүн алып, эмне кылабыз, эми эмне кылабыз? Мынакей, дуба кылабыз дагы. Түндүк түштүк маселеси же болбосо батыш чыгыш маселеси эске ала турган жагдай. Биз баарыбыз мусулманбыз, бирок кээде барганда үрп адат, каада салт эки башка болуп, ажырашып кеткен үй бүлөлөр бар да. Сен түшүнөсүң, бирок башка бирөө түшүнбөйт да. Ошон үчүн сага мындай бир адеп ахлагы, менталитет туура келген жерден үйлөнсөң, бул жакшы. Жана тең эмес дегенде, булар жакшы, булар жаман деген сөз эмес, урматтуу бир тууган. Болгону бири бирине дал келбей калуу деген түшүнүк бар да. Ошо ал эмес жамааттар деле, мисалы үчүн, салафийдин кызын дааватчы алганга кыйыныраак, мушташып кетишет. Ошон үчүн ар ким өзү менен болсо, ынтымак жашай беришет. Ошон үчүн мындай үйлөнгөндө дагы кээ бирлер сүйүп калат, биягын ойлобойт, анан кийин биринин бири тээп аткан болот да. Мен көп көрдүм анда. Ошон үчүн ар ким жамааттан үйлөнгөн жакшы. Мен сурайм: «Кайсы жамааттансың?» Өзү эле белгилүү, келгенде эле биягы жазылып калган болот, мен паланчамын депчи. А сен дагы ушактансың, аны билип алып, анан нике кыям. Анан кээде кеңеш сурап келсе, айтам: «Ушундай ушундай экен, кичине мындай экен», — десе, мен айтам: «Жок, балам». Анткени ар бир үй бүлөнү бүтүп кое турган себептер никеде этибарга алынат. Анткени нике уланып кетиш керек, урматтуу бир тууганым. Туура, мусулманбыз баардыгы бир, урматтуу бир тууганым, бирок жашоо уланыш керек. Ошон үчүн эмне маани болуш керек. Ошон үчүн падышанын кызына карапайым жигит үйлөнбөсүн дейт. Анткени кыз деген бой көтөрүп, андай мындай деп коюшу мүмкүн. Ошого этият болсун деген жер дагы бар да. Чачты күйгүзүп, анан краска менен боешот экен, ошондой кылып боесо болобу? Бир аз боесо болобу? Эми ошентип күйөөсүнө жагынып атса болот, бирок ал чачка зыян. Чач барып барып отуруп, пахта, тытылган пахтадай болуп калат да, анан күйүп калат. Бир аз илими бар кишиден сурасам, краска менен да, хна менен да боесо болот, сахабалар чачтарын боешкон дейт, бирок карага боесо болбойт. Карага боегон макру, карага боегон макру. Бирок жихат болуп, башка болуп калса, ошондо карага. Анткени адам алдап коет деген сөз да. 80ге чыгып, анан капкара кылып боеп барсаң, анан жаш экен деп үйгө тийип алса, эртең бетиңди жууганда агарып кетсе, анан чалга тийип алыппын дейт. Ошон үчүн алдабаш керек деген сөз ушундай. А так боесо боло берет. Мен исламскийде биринчи курсмун, 4 айлык түрк тили курсуна жазылсамбы деп жатам же жазылбай эле араб тилин жакшы окусамбы, кандай кеңеш бересиз дейт. Ката жазсам кечиресиз дейт. Сен биринчи кыргызчага үйрөнбөйсүңбү? Мына, ассалам алейкум деп точка жок. Мен исламскийде бир курсмун, биринчи ынчы жок жана мүчө. 4 айлык түрк тили курсуна жазылсамбы деп жатам же жазылбай эле араб, б, араб болот, араб эмес, тилин жакшы окусамбы, кандай кеңеш бересиз дейт. Эки экен. Ката жазсам кечиресиз. Сен кыргызча оку биринчи. Түрк тилин үйрөнгөн жакшы, бирок азыр сен экинчи курста болсоң, ошо ислам университетте араб тилин үйрөнгөнгө салым кош, иншалла. Түрк тили деген кантип өзүбүздүн тилибиз, аны үйрөнүп аласың, иншалла. Түрк тили жакшы тил, көп китептер которулган, башка болгон. Бирок азыр сен исламда окуп атканда араб тилге көбүрөөк маани берсең, жакшыраак болот эле. Мен намаз окуганда ар кандай жаман ойлор келет, айныкса Алланы жаман сөз менен айткан сөздөр келет. Оюмду түздөгөн сайын келе берет. Ошону эмне кылсам болот, күнөөлүү болуп калбайынбы? Ошондой ой келгенде аузу биллахи минаш шайтани ражим деп сол жака түкүрүп коюу керек. Түкүрүп, үч жолу түкүрүп коюу керек. Бирок бирөөнүн бетине жаба түкүрбөш керек, мындай карап туруп түкүрүш керек. Анан тафаккур кылуу керек. Бүгүнкү сабактын максаты мына ушул, урматтуу бир тууганым. Бул шайтан менен болгон күрөш тынымсыз болуп турат да. Ошол күрөшкө алдырып койбош керек. Ал ошо шайтандын иши, бул өлгүчө боло бере турган маселе, васваса. Чочко эмне үчүн арам болуп саналат? Анткени Куранда Кудай Таалам арам деген. Анан эмнеге Кудай арам деген? Аны жаннатка барып Кудайдын өзүнөн сурайсың, иншалла, эгер барып калсаң. А Кудайым өзү билет. Кудайым сурайт, суралбайт. Кудай арам деген. Туура, көп себептерин айтча, чочкону жеген чочкодо даюс болуп калат, андай мындай, андан жуккан оору. Бирок бизде жооп Куранда, Кудайым арам деген. Мен 21 жана 9 деген санды жаман көрөм. Ошолор көп жолу сааттарда кездеше берет. Көргөндө корко берем. Эмне коркосуң? Эмне кылып кетирсем болот? Ал цифраларда жаман нерселер болгон, ошолор болуп кетти. Тооба кылайын. Жаман көрсөң, көзүңдү жумуп алып, өтүп кетесиң, болду. 9 менен 20, көзүн жумуп ал, болду. Эмне коркосуң анда? Ал жанагы 13 деген цифра жаман деп 14кө өтүп кеткен, ол башкалардын этикадында, бизде андай эмес. Баарын Кудай жараткан. Бир кызга никемди кыйдырып, убакыт өткөндөн кийин дагы бир кызга нике кыйдырсам болобу дейт. Өзбек адын жолун жолдогон болосуңбу? Дагы бирөө кыйдырсаң, дагы өзбек адын жолдогон болосуң. Бирок төрттөн ашык кыйдырганга болбойт. Биринчисин ажырашпа шарты менен. Демек, эки аял алсам болобу деген суроо берет. Болот, бага алсаң. Колуңан келсе, ден соолугуң жарай турган болсо. Анан бирөөдөн качып, пешинге даратың бузулуп кала турган болсо, болбойт сага. Сага болбойт ал. 80% эркек экинчи алганга болбойт, урматтуу бир тууганым. Анткени эркек касиетке алып, жок кылып коюшту. Булар аялдарынан мындай бага алышпайт, аялдардан коркот, башка кылат, батыр болуп ала берет. Биринчи аял билген күнү буга талак берип кетип калат, андайлар көп көрдүк. Аларга болбойт. Эркектик нукура касиети бар адамдарга болот, урматтуу бир тууганым. Бир катын эптеп бага албай аткандар, экинчи катын мени багат деп алсаң бир жөн, бирок аны багам деп алып бага албай калсаң, анда күнөөкөр болуп каласың да. Ошон үчүн мындай сүннөт дегенде кээ бирлерге сүннөт, урматтуу бир тууганым. А кээ бирлерге макру болуп калат үйлөнгөн экинчи аялга. Кыз менен өбүшсө, даарат бузулабы, гусул дейт. Бузула турган кылып өбүшсө бузулат, бузулбай турган кылып өбүшсө бузулбайт, бирок арам болот сөзсүз түрдө. Анткени өбүшкөндө ырахат алып, анан козголуп кетип, бир суюктук чыгып кетет уруктукка чейин. Мази. Бул эмне кылат, урматтуу бир тууган? Дааратты бузат. Анан дагы катуураак өбүп жиберсең, уруктук чыгып кетсе, анда гусулду бузат деген сөз болот да. Бирок өбүшкөн арам, махрам, беймахрам аялга, намахрам аялга кол тийгизген арам болот. Сен бул зына аманат, карыз да, кайра келет. Башка бирөөгө зына кылсаң, сага зына кылынат. Аялыңа, кызыңа, карындашыңа сөзсүз зына болот, урматтуу бир тууганым. Кийин такыр үйлөнбөй турган болсоң, кыз жок боло турган болсо, ошол зына кылган адам келип, сенин дубалыңа жаба сийип кетет сөзсүз түрдө. Ал аманат карыз бойдон тура берет. Ачык айтайын, кыздардан көзүмдү сактай албай атам. Кийинген кийимдери денесин көрсөтөт, суктантат. Кантип сактанам, кыйын болуп жатат. Өтө оор маселе эркекке дейт. Жерде карап жүр. Же карай берсең, жаның апаң менен кызыңы ошондой кийин жетелеп ал дагы, ошолор эле карай берсе, ошого ыраазы бол сен. Ушу да. Ал да бирөөнүн кызы, бирөөнүн апасы, урматтуу бир тууганым. Эми жетелеп ал дегенде бизде эми жоолук парз, аврат парз да, бирок элестетип көрбөйсүңбү ошону? Сенин карындашың, кызым деп элестетпейсиңби ошону, урматтуу бир тууганым? Жерди карап басыш керек. Мен сабак берем университетте. Эми ал жерде университеттин тартиби ушундай, ачык сабак берилет да. Анан чоң акыркы бүтүп аткан кыздарга сабак коет. Мен журналды староста жок дейт, фамилиясын билбейм. Анан экзаменди коюп берем, фамилиясын номерин карап таап алышат. Анан кыздардын бирин да тааныбайм. Анткени көзүм тиктеп сабак бериш шарт эмес, мынтип алыпчы. Асманды карап, жерди досканы кайсаң боло берет. Көз сактаган болот, урматтуу бир.